Батенский садта германиялықтар ушу Кавасаки боюнча эксперимент жасайбыз деп жатышат дейт. Бул боюнча кандай маалыматыңыз бар? Биздин ботанический садтабы? Эксперимент жасайбыз деп германиялықтар ушу аракет кылат. Мен бул тууралуу так информациям жок. Эми Кыргызстан өзүбүздө инфекция жетиштүү. Мен жанагындай бир Кыргызстан территориясында ушу вирустарды алып келип, бактерияларды алып келип, ошолорду эксперимент кылганына мен ар дайым каршымын да. Бул туура эмес. Мен уккан жокмун мындай информация. Ошо лаборатория ачабыз деп анан талкуулоо токтоп калган. Ооба, ботанический саддын ичинде ошо VL3 деген да, VL3 деген ал канадалыктар ачабыз дешкен. Ошол лабораторияны ачабыз дегенде ошол мен ал убакта шаардык кеңештин депутаты элем. Атайын шаардык кеңеште коомчулук менен чогуу атайын комиссия түзүлгөн. Ошонун комиссиясы болуп мен болчум. Анын ага жооп бериш үчүнчү ошо договорду алыш керек да, ошо канадалыктар менен Кыргызстандын ортосундагы коюлган келишимди. Ал жерде көп баягы Кыргызстан үчүн кереги жок шарттар көп болчу да. Тот же вот жанагы финансирование маселеси кайсыл источниктен экени белгисиз болчу. Канада өкмөтү мынча доллар берип атабыз деген, бирок биз ошол убакта комиссия Канада өлкөсүнө кайрылсак, биз андай проектти финансировать эткен тууралуу биздин бюджетте каралган жок деген жооп алганбыз. Андан башка дагы ошо пункттарында, келишимдин пункттарында биздин Кыргызстандын шартына туура эмес жерлери көп болчу. Мисалы, ал жерде жазылып калган болчу, ушу Кыргызстанга тынчтык илимий изилдөөлөр үчүн баягы Кыргызстан территориясына бестаможный патогенный, непатогенный бактерия, вирустарды ошол лабораторияга алып келгенге уруксат берилсин деген договордун пункттары бар болчу. Биз ошол пунктуна коомчулук комиссия абдан катуу каршы болгонбуз. Андай бактерия, вирустарды биздин Кыргызстанга башка жактан алып келиштин эч кажети жок деп. Пайдасынан зыяны көбүрөөк. Анан кийин дагы бир место локализации деп коебуз, Мексикада курулушу. Ботанический сад эмтетиги шаардын шаарга тазалачу келчү жерде турат дагы. Анан биздин закон боюнча мынагу жашыл зоналарга жанагындай ботанический сад эте бул Кыргызстандын байлыгы. Ошондой жерге жанагындай промышленный объекттерди лаборатория курууга каршы деген өзүбүздүн законубуз бар, экологический закон бар. Анан биз ошол пунктта айттык, бул жерге курууга болбойт. Бул жерге курууга болбойт. Эгерде ошо место локализациясы боюнча алсаңар, бул жерде канализация бар деп бизге ошону довод кылды. Ал канализация тетиги немеге жакка барат да, Сокулак районунун тетиги жагына. Анда ошол жакта жер таап берсе болот, канализацияга жакын силерге. Анын үстүнө ал жакта топурактагы жанагы кыртыштуу неме деп саланчактуу, ал дагы жанагындай всякий инфекциянын тарашына жооп бербейт. Анан бияктан ошо канализацияга обеззараженный деп атат да. Ошо неметкендер төккөндө канализация бүт шаар аркылуу антетиги тиягына кетиш керек да. Ал жолдон канализация бир жарылып кетип, же болбосо дагы кандай болот, аны да билбейбиз. Анан ал жерде иштегендердин көбү дагы өзгөчө остро опасный инфекцияларда алардын өкүлдөрү иштеш керек экен да. Алар дипломатический неприкосновенность берилет деп жазылган экен. Анан алар эми окумуштуу болсо, аларга эмне үчүн андай статус берилиш керек? Аларга эч ким эчтеке деп айта албайт, дипломатический статус болсо. Каалаган убакта кирип, каалаган убакта чыгып кете берет да. Анан үчүн ал биз менде ошол договордун копиялары турат. Анын үчүн ар бир пунктуна
биз кандай каршы болгондугу, анан коомчулукка да рахмат. Ошол убакта 40 миңдей адамдар кол коюп жазып келди, шаардын тургундары. Анан ошону биз 3 күн коомчулук менен баягы чогуу талкуулап туруп, анан ошонун жыйынтыгын шаардык кеңеште чечип, анан ошол лабораторияны токтотконбуз да. Ал 40 миң киши 3 күндүн ичинде чогултушкан да. Бул абдан чоң резонансный маселе болгон. Бирок мен азыр айтып кетишим керек, Кыргызстанга абдан жогорку деңгээлдеги жанагы секвенатору бар, вирусологический мүмкүнчүлүктөрү бар, генетический мүмкүнчүлүктөр бар лаборатория абдан керек. Ал жерде генетический лаборатория жөнүндө жок болчу, но бактерия, вирустарды типировать эте турган немеси болот деп жазылган болчу да. Бирок источник финансированияны биз таба албай койгонбуз. Мен баягы комиссиянын төрагасы катары Канадага дагы кайрылганбыз, өкмөт аркылуу. Мунугу ошо бөлүнө турган акча каяктан бөлүп атасыңар? Бул Канаданын бюджетиненби же башка бир военный агентствонун акчасыбы деп жооп ала алган жокпуз.